Assalamu alaikum, Abdurrahmanullah. 2019 жылы Кытай Халык Республикасынын Тарбагатай аймагы Кызылтуу Ауыл Карашок кыстагынан Казакстанга коныс аударган. Аким Абдурахман 2016 жылы мыйна кан кыйылуу себебинен салдан жатып калган ауру. 2021 жылы 10 айдын 14 күнү 82 жашында Казакстанда кайтыш болду. Кытай пенсионеру. Кытайдан айына 5 миллион пенсия алатын. Кытай Халык Республикасы кайтыш болгондорго 24 айлык каражат, жерлөө каражатына 20 мың да 10 мың берип келген. Менин акеме 31 мың 900 юан уруп Казакстанда кайтыш болду деген жана башка сылтоолор менен калган 80-90 миллион каражат урмай отур. Осуну Казакстан президенти Касым Жомарт Токоевко жана Сырткы иштер министрлигине жана халыкаралык адам укук коргоо заңына мен осы қалған қаражатымды қозап, ұрғызып беруін талап етемін.